Саламатсыздарбы, түз эфирде Лондон, BBC, студияда Акчулпан Койчиева. Эл аралчылар спорт жаңылыктар менен тааныштырабыз. Жер титирөө менен цунамиге кабылган Индонезия эл аралык жардам сурап кайрылды. Табигый кырсыкта бир нече миң адам жапа чекти деп болжонууда. Бири-бирибизди урматтайлы деген Зери аттуу ырчы кыздын чыгармасы соц тармактарда кызуу талкууларды жаратты. Индонезияда жер титирөө менен агауда келген цунамиден жабыркагандарды куткаруу аракеттери көрүлүүдө. Учурда каза тапкандардын саны 850-гө жакындады. Бирок курмандыктар 1000 деп саналышы мүмкүн деп болжонууда. Аман калгандар азык-түлүккө, таза сууга муктаж. Электр байланыштары үзүлгөн. 50 миңдей киши турак жайын таштап качкан. Өзгөчө Палу шаарында абал оор, дейт кабарчылар. Палу шаарында жер титирөө жана цунамиден улам Роа мейманканасы урап түшүп, анын алдындагы 50дей киши дагы деле табыла элек. Куткаруучулар аман калгандарды издеп жатат. Бирок оор техника жок болгондуктан куткаруучулар колдорунда болгон шаймандарды колдонууда. Урандын астында жардам деп кыйкырган үн угулду. Бирок айрымдарга жардам өтө кеч келди. Кубаттуу зилзала жума күнү болуп, шаардагы соода борбору көпүрө толугу менен талкаланды. Жер титирөөдөн улам пайда болгон цунаминин толкуну 3 метрге чейин көтөрүлдү. Аны тургундар чөнтөк телефонуна тартып алышкан. Цунами тууралуу эскертүү кеч болгондуктан эл жогору жакка чыгып кетүүгө үлгүрбөй калды. Президент Джоко Уидодо жардам берүү ишин тездетебиз деп убада берди. Жүздөгөн аскерлер тартылып, эң катуу жабыркаган аймактарда жардам берүүдө. Бирок ага карабастан аман калгандар кыйналууда. Жардам абдан жай келгендиктен көптөгөн тургундар дүкөндөргө кирип, колуна эмне тийсе ошону көтөрүп чыгууда. Биз ачкабыз, тамакка жетүүдөн башка аргабыз жок. Өздөрүнүн жакындарын дайын билүүгө зар болгон тургундар дагы бар. Бул аялдын уулу менен кызы дайынсыз бойдон. Балдарым табылбай жатат. Санаам санга бөлүндү. Эч кабар жок. Коркуп жатам. Бейтапкана жансыз денелерге жык толду. Дарыгерлер жугуштуу илдеттер жайылбаш үчүн каза тапкандардын көбү тез арада туу менен көмүлөт деп айтышууда. Сөөк жыттана баштады. Каза тапкандардын жакындарын күтүп, сөөктү алып кетүүнү каалайбыз. Бирок мындан ары күтө албайбыз. Дарыгерлер буту сынган 5 жаштагы кызга жардам көрсөтүшүдө. Ал өзүнүн атын билет, бирок анын үй бүлөсү дайынсыз. Кичинекей кыз каякта жашаганын эстей албай жатат. 2004 жылдагы 250 миңдей адамдын өмүрүн алган цунамиден кийин бүтүндөй Тынч океан аймагында алдын ала эскертүү системасы орнотулган. Жума күнү жер титирөө болгондо цунами тууралуу эскертүү чыгарылган, бирок ал Палудагы көп кишилерге жеткен эмес. Эмне себептен мындай болду? 2004 жылы болгон катуу цунамиден кийин Индонезияда алдын ала эскертүү системасы орнотулган. Ал деңиздин түбүндөгү жер титирөөнү каттай турган сензорлордон турат. Алар канчалык коркунуч бар экенин аныктап, сууда калкыган аппаратка маалымат берет. Аппарат спутникке белги жеткирип, ал өз кезегинде кызматкерлерге эскертүү жөнөтөт. Бирок 2016 жылы балыкчылар келтирген зыяндан жана аларды тейлеп турушпагандыктан улам деңизде калкыган аспаптар иштебей калганы белгилүү болгон. Ал эми аларды жаңыртууга каражат жетишпей келген. Башка жөнөкөй сенсорлор ордунда турат. Бийликтегилер чоң толкун келер астында телефондорго кабар жөнөтүлүп, сирена аркылуу эскертүү берилгенин айтууда. Бирок жер титирөөдөн улам электр өчүп, сиреналар керектен чыккан жана байланыш мунаралары бузулган. Андыктан эскертүү тургундарга жеткен эмес. Ошондой эле деңиздеги сенсор болгону 6 сантиметр толкун болот деп көргөзгөн. Бирок ал бара-бара 6 метрге чейин көтөрүлгөн. Андыктан Палуда бир да тургун мунун кесепети канчалык болорун акыркы мүнөткө чейин билген эмес.
BBC Кыргыз кызматынын жаңылыктары көрүп жатасыздар. Программабызды улантабыз. АКШ, Канада жана Мексика мурунку Түндүк Америкалык эркин соода макулдашуусунун ордуна жаңы соода келишимин кабыл алышты. Ага ылайык Америка Кошмо Штаттары Канадага көбүрөөк сүт азыктарын жиберип, ал жактан көбүрөөк унаа алууга укук алды. Бул келишим 16 жылга созулуп, $1 триллион сооданы тескемекчи. Медицина боюнча быйылкы Нобель сыйлыгы америкалык Джеймс Алисон менен жапониялык Тасуки Хонжого ыйгарылды. Алар рак илдетине каршы адамдын иммундук системасын колдонуп күрөшүү багытындагы табылгалары үчүн сыйланууда. Окумуштуулардын изилдөөсү тери рагынын өөрчүгөн түрүн айыктырууга жол берген. Түштүк Кореядагы илимпоздор үстүбүздөгү кылымда глобалдык температуранын 1,5 градус Цельсийге көтөрүлүшүн токтотуу боюнча көп талаш жараткан билдирүүсүн жыйынтыктоодо. Глобалдык температура 1 градустан ысык көтөрүлсө, төмөндө жайгашкан аймактар суу алдында калышы мүмкүн экени айтылып келет. Кыргызстанда кыз келиндердин коомдо соңку учурда ар кандай чектөөлөргө туш келип жатканын ырдап чыккан Зере адамдар бири-биринин тандоосун урматташы керек деген каймана чакыруусу менен социалдык тармактарда кызуу талкууларга жем таштаган. Бирок байкоочулар белгилегендей, көпчүлүк анын ырынын сөзүнө эмес, ырчынын келбетине туталанды. Зеренин ыры интернетте топ жаргандан кийин аны коркуткандар дагы болду. My name is Zere. Менин атым Зере, 19 жаштамын. Мен гендердик дискриминация тууралуу ыр жаздым. My song is about Мен ырым аркылуу аялдар жана жалпы калк өзү каалаганды кылууга, каалаганда кийинүүгө укуктуу экенин айткым келди. Бул чечимдер үчүн өзү сынга кабылып, же башка бирөөнү сынга алганы туура эмес. Видео жарыялангандан кийин көптөр ачууланып, өз пикирин коомдук сайттар аркылуу билдирип жатты. Видеону көргөндөрдүн көбү Зеренин айткан сөздөрү эмес, анын кийимине нааразы болушту. I react to every reaction well. Мен ар бир реакцияны жеңил кабыл алам, себеби бул талкуу башталышы керек болчу. Мен көйгөйгө коомчулуктун көңүлүн бурдуруп жатам. Намыстуу болуш керек кыргыздын кызы дайыма. Денесини башка адамдар көрбөш керек. Ал эми бул тургун тарыхта мындай учурларда аялдар катуу жазаланчу. Азыр андайга барбай эле койсун, бирок жүрүм-турумдун дагы чеги болуш керек деп айтты. Зереге дагы ар түрдүү коркутуулар болду. Бул ырдан кийин аялдардын укугу тууралуу талкуу кайрадан жанданды. Спорт жаңылыктарына токтололу. Манчестер Ситинин чабуулчусу Кевин Де Брюйн травмасынан айыгып клубка кайтып келди. 6 апта мурун травмага учураган бельгиялык спортчу бери дегенде 3 ай жок болот деп жатышкан. Бирок ал операциясы жок эле сакайды. Сити эртең Чемпиондор лигасында Хофенхейм менен беттешет. Теннис боюнча Кытай ачык чемпионатында орусиялык Карен Качанов америкалык Сэм Куэрини утуп, экинчи айлампага чыкты. Британдык биринчи ракетка Кайл Эдмонд германиялык Питер Гоевчикти жеңди. Аялдарга жапониялык Наоми Осака, казакстандык Зарина Диазды утса, Белинда Бечич менен ойногон Каролайн Возняки дагы жеңишке жетишти. Жаңылыктардын соңунда Кытайда улуттук күндү белгилөө майрамындагы кечки шоуну көрө кетели. Бул Шэньчжэнь шаарында асман тиреген имараттарга миллиондогон LED жарыгын орнотуп, кечкисин ойнотушту. Кытайлыктардын көбү элдик республиканын калыптанышынын быйыл 69 жылдыгын белгилеген майрамда эс алууга чыгышат. Аны алтын апта деп да коюшат. Бул жана башка жаңылыктарды биздин интернет сайтыбыздан таба аласыздар. Биздин дарегибиз bbc-kыргыз.com. Лондондогу командабыздын атынан берүүнү көргөнүңүздөр үчүн рахмат. Аны алып барган Акчолпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.